Урматтуу мекенештер, Россияда мигранттарга көзөмөл күчөтүлдү. Россиянын аймагында тиешелүү документтериңиз жок жүрүүдөн абайлаңыз. Каттоого туруу, регистрация, ННН, ДМС, ОМС, СНИЛС, Медкнижка, эмгек келишими, кара тизмеден текшерүү, башка тилге которуу, иш кагаздарда көйгөй болсо кайрылыңыздар. Албетте официалдуу. Урматтуу мекенеш, документиңизди тактап толуктап алыңыз. Байланыш номерибиз +7 906 875 15 15. Лейликтеги жарылуу. Кыргызстан менен Тажикстандын милиция кызматкерлери жолугушту. Лейлик районунда орун алган жарылуудан улам Тажикстандын милиция өкүлдөрү менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлдү. Бул тууралуу Баткен облустук ички иштер башкармалыгы билдирди. Маалымдалгандай, Лейлик райондук ички иштер башкармалыгынын башчысы, милициянын подполковниги Кожобек Козубаев менен коңшу өлкөнүн Согди облустун Гафуров районунун ички иштер бөлүмүнүн башчысы, милициянын полковниги Чамшит Абдулло Зубайырзада эки өлкөнүн элин дүрбөлөңгө алдырбоо максатында жолугушуу өткөрүшкөн. Учурда окуя болгон жай аймактык милиция кызматкерлери тарабынан кайтарууга алынып, иликтөө иштери уланууда. Белгилей кетсек, кечээ 5-январда Аркаик айылында белгисиз жардыруучу зат жарылып, 2 адам ооруканага түшкөнү белгилүү болгон. Баткен облустук милициясы окуядан 32 жаштагы аял жана анын 11 жаштагы кызы жабыркаганын маалымдады. Маалыматта тургундар жашаган үйүнүн короосун жыйнап жатып, белгисиз затты таап алышканы, аны үйдүн жанындагы бетонго таштаган учурда жарылып кеткени айтылат. 39 жаштагы үй ээси жарылуучу зат 2022 жылдын 16 сентябрь күнү Тажикстандын агрессивдүү кол салуусунан улам калган болушу мүмкүн деген көрсөтмө берген. УКМК жарылган зат снаряд болгонун тастыктады. Тажикстандыктарга жаңы жылды куттуктоону Эмомали Рахмон эмес, анын уулу айтты. Быйыл коңшу Тажикстандын президенти Эмомали Рахмон салттуу түрдө мекенештерин жаңы жылы 2025 жылы менен куттуктаган жок. Анын ордуна анын уулу Душанбе шаарынын мэри жана өлкөнүн парламентинин спикери Рустам Эмомали элге кайрылуу жасаганын Евразиялык брифинг телеграм каналы жазды. Ал тургай Тажикстан Республикасынын президентинин расмий сайтында да куттуктоонун текстик версиясы жарыяланган эмес. Тажикстандын президенти көп жылдардан бери Сонун жаңылык. Сиз билген жана иченген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат. Стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2. Телефон номерибиз 8925 103 22 55. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы. Сиздин ден соолугуңуз, биздин камкордук. Жолу көп жылдык салтты үзгүлтүккө учуратканынын себептери азырынча белгисиз. Президенттен жаңы жылдык куттуктоонун жоктугу жана Рустам Эмомалинин расмий кайрылуусу Тажикстанда бийлик жакын арада алмашаары тууралуу кушактарды кайрадан жаратты. Айрыкча Тажикстанда бийлик атадан балага өтүшү мүмкүн деген кеп көптөн бери айтылып келген. Бийликтин өтүшүнө байланыштуу эмиштерден тышкары Рахмондун ден соолугунун абалы салттуу видео кайрылууларды жазууга мүмкүндүк бербегени себеп катары көрсөтүлөт деп айтылат маалыматта. Тажикстандын президенти коомдук чөйрөгө 2025 жылдын 4 январында чыккан. Булак Суперкейжи. Бишкектин четиндеги жаңы стадион качан ачылары белгилүү болду. Министрлер кабинетинин төрагасы Адылбек Касмалиев Бишкек шаарына жакын жердеги футбол стадионунун курулушу менен таанышты. Бул тууралуу Министрлер кабинети маалымдады. Адылбек Касмалиевке жүрүп жаткан курулуш иштери тууралуу айтып беришип, бардык процесстер өз убагында жүрүп жатканын белгилешкен. Адылбек Касмалиев объектти курууда бардык сапат жана коопсуздук стандарттарын сактоонун долбоордун өз убагында бүткөрүлүшүнүн маанилүүлүгүн белгилеп, стадион футбол командалары үчүн гана эмес, көрмандар үчүн да маанилүү объект болуп каларын кошумчалаган. Иш кадимкидей уланууда. Стадиондун курулушу экологиялык жана заманбап технологиялык стандарттарды эске алуу менен жүргүзүлүүдө. Объект белгиленген мөөнөттө бүткөрүлүп, келерки жылы ишке кирүүсү күтүлүүдө деп жазылат билдирүүдө. Мындан тышкары Министрлер кабинетинин башчысы жаңы Ош базарынын курулушунун жүрүшү менен таанышкан.
Бегимай Турусбекова көрмандарынан ырчы Гүлнур Сатылгановага жаман сөз айтпоону суранды. Орусиядагы Царица берүүсүнүн финалына чыккан ырчы Бегимай Турусбекова социалдык тармактагы баракчасы аркылуу көрмандарга кайрылып, ырчы Гүлнур Сатылгановага жаман сөз айтпоону суранды. Буга чейин социалдык тармактарда Бегимай Турусбекованын жаш кезде сынакта ырдап жаткан видеосу тараган. Андагы комментарийге колдонуучулар ошол сынакта Бегимай Турусбекованы Гүлнур Сатылганова өткөрбөй койгонун жазышкан. Гүлнур Сатылганова: Бегимай Турусбекованы коркутуп койгонго деп ойлобоңуздар. Мени эч ким коркута албайт. Мен Аллахтан корком. Силер да коркоңуздар. Мен чындыкты айтып жатам. Эмнеге эле Гүлнур Сатылганова эжебизди жаман көрүп, анын дарегине жаман сөздөрдү жазып жатасыздар, мен түшүнбөй жатам. Гүлнур Сатылганова: Бегимай Турусбековага учурунда бутто суптур деген сөздү ким чыгарганын билбейм. Аны тапсам, атайын убактымды бөлүп, ошол адам менен жолугуп, чындыкты айтып бермекмин. Мындай болбойт. Так маалыматы жок эле Гүлнур эжеге жаман сөз жазган болбойт, деди Бегимай Турусбекова. Ал тескерисинче учурунда Гүлнур Сатылганова аны колдогонун айтты. 2011 жылы Ысык көлдө Кадыр түн деген конкурста мен шолоктоп ыйлап жатканда жалгыз гана Гүлнур эже келип, колумдан бекем кармап: Бегимай, сенин учуруң келе элек. Кудайым буйруса, сенин учуруң келгенде сен абдан чоң жылдыз болосуң деп айткан. Мына ошол Гүлнур эжемдин айткан учуру келди. Чындыкты билбей, күнөөсүз адамды каралабаңыздар, суранам. Мен Гүлнур эженин астында аябай күнөөлүү болуп жатам, деп кошумчалады ал. Кытайда дагы бир вирус тарап, ооруканалар жык-жыйыма толду. Коңшу Кытайда корчу респиратордук инфекциялар менен ооругандардын саны активдүү өсүүдө. Бул тууралуу изилдөөдөн кийин жергиликтүү ооруларды көзөмөлдөө жана алдын алуу башкармалыгынан билдиришти. Кытайда жүрүп жаткан вирус метапневмовирус деп аталат. Учурда бул вирустан улам Кытайдын түндүк провинцияларындагы ооруканалар толду. Көбүнчө 14 жашка чейинки балдар ооруп, инфекция абдан тез жайылып жатат. Улуу Британияда буга чейин инфекциянын бир нече учуру аныкталган. Метапневмовирустун симптомдору ковидке окшош: чыйрыгуу, жөтөл, ангина, алсыздык жана баш айлануу. Бактыга жараша метапневмовирустун көпчүлүк учурлары жеңил болот. Ал эми иммундук системасы начар адамдарга бронхит жана пневмониянын өнүгүшүнө алып келиши мүмкүн. Кытай өкмөтү жаңы штаммдардын бар экендигин жана өлүмдүн жогорку көрсөткүчүн тастыктаган жок, бирок Тайванда тургундардан бет кап кийүүгө кайтып келүүнү суранып жатышат. Энергетика министри: Камбар ата биргеси 6,5 жылда курулуп бүтөт. Кыргызстан 2027 жылга чейин электр энергиясынын импортун жабышы керек. Учурда өлкөдө дефицит 3 миллиард киловатт саатты түзүп, Түркмөнстандан, Казакстандан, Өзбекстандан, Россиядан сатып алууга туура келерин Талайбек Ибраев Спутник Кыргызстан радиосуна маек куруп жатып билдирди. Анын айтымында Камбар ата биргесин курууга эсептөөлөр боюнча 3,5 миллиард доллар сарпталат. Камбар ата биргесин Кыргызстан, Казакстан жана Өзбекстан биргелешип куруу чечимин кабыл алган. Бул ири долбоор Борбордук Азиядагы экономикалык өсүштүн катализатору да болуп калат. Учурда Дүйнөлүк банк бардык социалдык жана экологиялык факторлорду эске алуу менен Камбар ата биргесин куруу долбоорун ишке ашырууда. Жакында эле эл аралык башка донорлор менен да сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, колдоо көрсөтүү сунушун карап жатышат. Алдыда дагы эң негизги маселелердин бири: биз 2027 жылга чейин электр энергиясынын импортун жабышыбыз керек. Мындай талапты Дүйнөлүк банк коюп жаткандыктан жакынкы аралыкта энергетикалык кубаттуулукту көтөрүп, чакан кестерди жана кайра жаралуучу энергия булактарын көбөйтүү зарыл. Эсептөөлөр боюнча Камбар ата биргесин курууга 3,5 миллиард доллар сарпталат жана 6,5 жыл убакыт керектелет, деди Ибраев. Ошондой эле ал Камбар ата биргеси курулса, экономикалык реформалар үчүн мүмкүнчүлүктөр түзүлүп, улуттук экономиканын бардык тармактарына оң таасирин тийгизерин кошумчалады. Түндүк Корея Жапон деңизи тарапка ракета учурганы кабарланды. Түндүк Корея Жапон деңизи тарапка ракета учурганын Түштүк Кореянын Биргелешкен Штаттар комитетине шилтеме менен Рёнхап агенттиги жазды. Маалыматка караганда, орто аралыктагы баллистикалык ракета деп шектелген дүрмө дүйшөмбүдө түш жакта Пхеньян тараптан атылды. Бул окуя АКШнын мамлекеттик катчысы Энтони Блинкендин Сеулдагы сапары учурунда болгону белгиленет. Акыркы жолу Пхеньян баллистикалык ракетаны былтыр 5 ноябрда
АКШдагы президенттик шайлоону утурлай учурган. 31 октябрда Түндүк Корея континенттер аралык ракетаны Жапон деңизине атып сыноо өткөргөн. Ошондо Ким Чен Ын аны душмандарга берилген жооп деп сыпаттаган. Бунун санкциялары Пхеньянга ракеталарды сыноого жол бербейт. Бирок Түндүк Кореянын жетекчилиги курал чыгаруу Вашингтондун жана анын шериктеринин каз саясатына туруштук берүү үчүн зарыл экенин айтып келет. Орусия 2022 жылы Украинага кол салгандан бери Түндүк Кореяга каршы киргизилген санкция режимин бузган үчүн айыпталып келатат. Атап айтканда Москва Пхеньян менен кызматташтыгын кеңейтип, ал жактан артиллериялык снаряддарды, ракеталарды жана ракеталык тактикалык комплекстерди ала баштаган. Москва муну таанууда. Орусия андан тышкары Түндүк Кореялык аскерлерди согушка салганы кабарланып жүрөт.